Өмүрбек, айланайын, сенин депутаттыгыңа ыраазымын. Кыргызга дагы сендей балдар да керек, силердейлер да керек. Кырдырып ийбейли баардыгыбызды. Эртеңки күнү бүтүн криминалга башкарабызбы, башкартабыз мамлекетти. Урматтуу депутаттар, Өмүрбек, себеби мен мынау Кыргызстандын СНБсына дагы, МВДсына дагы, президентине дагы ишенбей калдым. Себеби баяманга түздө түз криминалга наводканы мамлекеттик телевидение аркылуу прокурордун, генералдык прокурордун милдетин аткаруучу айтты. Ушунун баарына күнөөсүн койбой атып, мына Азимбек бүгүн үйүнө кире албастан качыкта жашырынып жүрөт. Урматтуу депутаттар, бириңе жамандык каалабайм. Мени кесип жесин, мени атып алсын, бирок кыргыз өкмөтү толук курам менен Феликс Кулов баш болуп бүгүндөн баштап кетсин. Президент Бакиевке бүгүндөн баштап импичмент. Өз бийлигин Бакиев кан менен баштады, адамдардын өмүрүн алуу менен баштады деп туруп, импичмент баштайлы. Мен алдыңарда туруп берейин, сүйлөбөгүлө. Өмүрүңөргө коркунучтук келгендер, кеткиле, республикадан чыгып кеткиле. Мына мындай бандиттик мамлекетте жашоого, иштөөгө болбой калды. Мен эми Жалал Абад элинин сакалы бөрттөнбөдүбү, бир жаш баланы алдырбайм. Эмне жамандык кылды эле? Эмне үчүн? Өзү айтты эле го: «Менин күнөөмдү айдагыла, далилдеп бергиле», — деп. Өзү кайрылып атса, СНБ бок жеп жүрдүбү? Эмне үчүн Баямандын охранасын алып коет? Эмне үчүн машинелерин эме кылып туруп, эмне үчүн, эмне кылып отурдуңар, Жогорку Кеңештегилер? Баяман ушул жерде жөө калып, үйүнө бара албай атканда, тергөөдөн качкан жок эле го. «Тергегиле мени, менин күнөөмдү мойнума коюп бергиле», — деп өзү суранып аткан баланы тергебестен атып салган. Бул деген мамлекеттүүлүк эмес. Урматтуу депутаттар, менин сунушумду унчукпай, обсуждение кылбай, бүт Кулов баш болуп өкмөт кетсин. Өкмөт эркектик кылсын, кетсин. Болбосо мынау кыргыз элин түгөткөн атабыз. Президент эрки менен кетсин. Кетпесе, мен импичмент процедурасын баштайм президентке. Урматтуу депутаттар, кичине эмоция калтырып койдум, кечирип койгула. Мындай кылууга болбойт. Мага мындай депутаттыктын кереги жок. Керек болсо, мен азыр депутаттык мандатымды, удостоверениемди тигизип турат Өмүрбек Ширкешевич. Мен момундай парламентте иштегим келбейт. Мен нормальный, цивилизованный мамлекеттин парламентине депутат болуп келгенмин. Башка мамлекетте дагы менин тирилигим өтөт, оокатым өтөт. Эч ким азыр гарантия бере албайт. Кадыржан, эртең сени, бүрсү күнү Эркинди атып кеткенин мен каалабаймын. А биздин мамлекет, эй, атсаңар, мени атып алгылачы, жамансыңар. Президент, кан менен баштадың жумушуңду. Өкмөт бездействие эткен, жамансыңар силер. Айтбаев отставкага кетсин, Министерство внутренних дел полным составом отставкага кетсин. Сотко бергиле мени, бышырып жегиле мени, но нельзя же так делать, а. Урматтуу депутаттар, сабыр кылып туруп, менин эмоцияга алдырып ийгенимди кайталабастан туруп, маселени силер койгула дагы, силер унчукпай туруп кнопка менен жооп берип коюшуңарды суранамын. Чоң рахмат көңүл бурганыңарга.